Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, Профсоюз KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Көптөн бери видео чыкпады эле. Бүгүн сиздерге кыска аренда издеген туугандарыбызга видео чыгарайлы дедик. Өзүңүздөр билесиздер, биз аренданы особо реклама кылбайбыз, потому что машиналарыбыз дагы простой болбойт, водительдерибиз бир жыл, бир жылдан минишет, бири бириге өткөрүп берип кетишет машиналарын. Но өзүңүздөр билгендей, айына бир 30-50 машина алып чыкканыбыз үчүн иногда бывает, эки үч машина туруп калышы мүмкүн. Ошого кимге аренда интересно болсо, номер телефонду калтырып коебуз. Голосовой кылып жазып туруп, праваңыздарды сүрөткө тартып жөнөтсөңүздөр, служба безопасности проверка кылып туруп, если праваңыздар өтсө, сиздерге уже обратно сообщение менен кандай машиналар бош, машиналардын стоимосттору канча болот, ошол данныйларды жөнөтүп коюшат. Кандай машиналар бар бизде? Комфорт, эконом, комфорт плюс машиналарыбыз бар. Экономдо бизде Hyundai Креталар, Лада Веста, Kia Soul машиналарыбыз бар. Комфортто Хавал, Джулиондор, Октавиялар. Комфорт плюста К5, Хавал, Хавал F7, точнее, Exeed LX, Atlas Pro комфорт плюста и Карнивалдарыбыздан бар, минивендерде. Эконом машиналарыбыз 1800дөн, комфортторубуз 2500дөн, комфорт плюстарыбыз 3000 и 3500, 3300гө чейин барат комфорт плюстар. 3500дөн Карнивалдарыбыз, CL минивендерибиз. Ошого, туугандар, кимге аренда керек болсо, пожалуйста, чалыңыздар. Бизде, билесиздер, полный каско, ОСАГО, оформление, госпошлина бар жок оригинал, эч кандай баягындай левый страховкалар жок. Депозиттер боюнча, депозиттер накопительный, минимальный 5000 болуш керек, калган 5000 накопительный болот. Депозит бир айдан кийин кайтарылат, машинаны расчет кылып сдавать эткенден кийин. Заранее баягындай скрытый подтекст кылып айтпай коюп, кийин айтып аткан жокмун, заранее айтып атам. Депозит, билесиздер өзүңүздөр, штрафтарга алынат, а штрафтар 2 айдын ичинде келе берет машиналарды сдавать эткенден кийин водительдер. Но бир айдан кийин машинаны сдача кылганыңыздардан кийин биз депозитти возврат кылгыла десеңер, картаңарга которуп коебуз. Парктын проценти 200 рубль фиксированный. Биринчи заказыңардан 200 рубль алат, дальше фиксированный, башка кааласаңар, башка паркта иштесеңер боло берет. Так, вроде парк полностью сертифицированный, корона марона, только жакшы заказдарды, дальний заказдарды берет. Вроде, если кандай вопросторуңуздар болсо, комментарияда жазсаңыздар, аракет кылабыз отвечать эткенге. Баарыңыздарга чоң рахмат, салам алейкум.